Арыбаңыздар, урматтуу менин YouTube каналымын катталуучулары. Мен бүгүн сиздерге телефондо электрондук кат жазышууну Gmail'дин мисалында көрсөтүп бермекчимин. Өзүңүздөр билгендей, азыркы күндө электрондук почтаны биз компьютерден гана эмес, телефондон дагы иштетсек болот. Бул үчүн мүмкүнчүлүк кеңири. Ал үчүн биз телефонго киребиз. Телефондо биз тиркемелерди издеп, тиркемелердин арасында биз Gmail'дин азыр эле сиздер мына жогоруда көргөн мына ушул белгини издеп көрөбүз. Эгерде табылбаган болсо, биз телефондон мынакей Google'дун өзүнүн тиркемелеринин папкасы бар. Мына ушуга кирип, ушуну басабыз. Басканда бизде мына моментип Gmail'дин атайын тиркемеси чыгат. Android'тердин кээ-биринде мынтип эски версиясы чыгышы мүмкүн, айрымдарында жаңы версиясы чыгат. Бул бизге мындай айырмасы жок. Биз ага басып туруп киргенде, мына өзүңүздөр билгендей, каттар хронологиялык тартипте жайгашып чыгат. Бул WhatsApp'дан деле документ алышып беришебиз, кат алышып беришебиз, бирок анда хронологиялык тарта анча мындай башаламандык пайда болот. Ал WhatsApp деген баарлашуу каражаты. Ал эми бул электрондук почтанын беркиндей илгери биз колдонгон салттуу почтадан артыкчылыктары да аябай көп. Өзүңүздөр билгендей, электрондук нукта жүрөт, бат жетет, көлөмүндө чек жок дегендей. Электрондук почтанын үстүндө менюсу бар. Биз мына ушуну басканда бизде атайын меню чыгат. Менюну көрүп турганыңыздардай, менюда ар бир папка өзүнчө жайгашкан. Бул жерде жиберилген каттар, келген каттар, жиберилмекчи болуп токтоп турган каттар жана башка бүт баары чыгат. Кайрадан биз четин басабыз. Ал эми биз өзүбүздүн электрондук почтанын так дарегин билүү үчүн мына үстүдөгү тегерекчени басабыз. Бул жерде биздин сүрөтүбүз же баштамга турган болушу мүмкүн. Ошондой эле эски версияда мо менюну бассак, биринчи болуп бизде өзүбүздүн электрондук почтабыз чыгат. Биз тегерекчени басуунун мисалын көрсөтөлү. Мына бул жерде мен эки почта иштетем. Үстүндөгү почта бул активдүү почта болот. Эгер ылдыйкысын бассак, ал үстүгө чыгып барат да, мына ошонун каттарын гана окуй алабыз да. Менде азыр өзүмүн жеке почтам активдүү. Мынакей Тынчтыкбек Маймылча gmail.com. Биз ушул почтаны так билишибиз керек. Бирөө сураганда дагы бир тамгасынан жаңылбай, бир символунан жаңылбастан беришибиз керек болот. Биз эми бирөөгө кат жазуу үчүн мына ылдыйкы түбүндө калемченин белгиси болот, же болбосо айрым версияларда бул плюс белгиси, кошуу белгиси чыгат. Ошону басабыз. Басканда бизде мындай бир терезе пайда болот. Терезе негизинен 4 бөлүктөн туруп атат. От кимден деген сиздин почтаңыз бул жерге биринчи болуп чыгат. Сизден жиберилип атканын белгиси. Андан кийин мына ылдыйкы кому деп турган жерге биз ошол бирөөнүн почтасын анык жазышыбыз керек. Андан кийин тема чыгат. Темага сөзсүз түрдө теманы унутпастан коебуз. Каттын мазмунуна ылайык. Мисалы үчүн салам кат, балким отчет, кутман күн, чакыруу кагазы деген сыяктуу, чакыруу каты деген сыяктуу сөзсүз түрдө тема коюшубуз мүмкүн. Анткени биз бирөөгө кат жазганыбыз менен ал көп адам менен кат алышып берип аткан адам болушу мүмкүн, кабыл алуучу тарап. Ошондуктан алардын көңүл бурдуруу максатында же алар спам деп ойлоп калбас үчүн теманы сөзсүз коебуз. Кээ бирөө тилекке каршы теманын ордуна мазмунду жазып алат. Мазмунду биз ылдыйында мына текст сообщение деп турган жерге мазмунду жазабыз. Мазмунду жазганда анын өзүнүн атайын эрежелери бар. Мына кому деген жерге мисалы үчүн мен өзүмүн эле почтамды жаздым. Мынакей. Эгерде биз муну туура жазган болсок, бияктан түбүнөн ошол дарек чыгат, аны басып коебуз. Андан кийин теманы койдук, салам деп туруп. Андан кийин текст сообщение дегенге, мисалы үчүн мен көп чекиттерди коюп койдум. Сөзсүз түрдө саламдашабыз. Андан кийин өзүбүздү тааныштырабыз. Анан 2-3 кат алышып беришкенден кийин тааныштыруунун, жаңыдан тааныштыруунун зарылдыгы жок. Анан каттын мазмунун жазып туруп, аягында сөзсүз түрдө коштошобуз, же болбосо жообуңузду күтүп калабыз деп туруп жиберсек болот. Эгерде биз катты жөнөкөй эле кат жибербестен ага документ тиркейбиз, сүрөт тиркейбиз дей турган болсок, мына бул жерде атайын тиркеменин белгиси бар. Ошону белгилеп, биз галереяга кирип
өзүбүздүн тийиштүү документти тиркеп туруп жиберсек болот. Эгер жөн эле пустой катты жиберебиз десек, ошол боюнча эле мына багыт берүүчү жанагы учактын белгиси үч бурчтуу, мына шуну бассак биздин кат жиберилген болот. Негизинен ушул. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.